Саламатсыңарбы, жигиттер! Мен таможнянын инспектору болом, биз менен 5 мүнөткө барып коюңуздар. Барбай койсом эмне болот? Анда бүктөп туруп алып кетели силерди, я. Ай, энең, сволочь! Ай, энеңди, эмне эле уруп атасың мени? Ай, доске, булар ким? Сен случайно Бишкектен ипотека үй алган эмес белең, я? Ай, энең, болду, ай, башың жулам, ай! Болду, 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 болду. Эми айткылачы, силер Бишкектен келиптирсиңер, жигиттер, Баткен областынан, туурабы, ия? Эгер Таластан келсем, өпкөмдү сатмакмын да сага. А эмне кылдык биз? Эмне эле уруп атасыңар бизди? Мага айтышты, силер насвай алып келиптирсиң Бишкекке. Кана, я? Демек, унчукпайбыз да. Ладно, анда мен обыск ты баштай берейин, э, анан ыйлабагыла. Анан кое бересиңерби? Каалаган жерге бара бергиле, американский ковбойлорго окшоп. Бирок биринчи шымыңарды чечип койгула. Ой, энеңди, кана. Көчүгүм, көчүгүм менин ооруп жатат, анткени таможня чокулайт, насвайды таппай койду, ура! Ай, көчүгүм, ай! Каяка алып барайын? Ош базарга айдачы, срочно насвайды барып сатып салалы. Жок, жоголгула. Эмне? Насвайщиктерди алып барбайм мен. Өзүң тамеки чегип атпайсың. Тамеки деген настоящий эркектер чегет, бирок ал тоже вредный да, дос. Мен билем, сиз спортсменсиз, бирок сиздин досуңузду эч жака алып барбайм. Бул досуңуз универсал, насвай атып туруп, андан кийин тамеки чегип коет артынан дагы. Эй, баш тартпай айда, давай. Мен вообще то тышталбай жүрсөм, кыйналып энеңди урайын, сволочь. Ага, кыйратып, карманынын баары насвай. Туп туура айтасыз, Жеке байке. Ошондуктан бул доскеңизди тыштатыш керек. Эгерде дагы бир жолу көрсөк, көчүңө тыгып салабыз. Акмак, мен и так эле көчүңмө тыгып келдим таможнядан. Анда сен Дейнерис насвай рожденная. Эмне дедиң, сволочь? Кана, дагы бир жолу айтып койчу, кайсы насвай рожденная? Сен деген насвайды эгерде бекитип жатсаң ушул жакта, анда сен мамасысың да, айланайын. Энеңди урайын, эшекбай десе, ким насвайдын мамасы? Айтчы мага, бол батырактан, сенби же менби, я? Дос, эмне десе айта бергин. Бол, айткын, мен жду. Мен мамасымын, Дейнерис насвай рожденная. Еще чоң апасымын деген. Мен чоң апасы болду, я. Мен сени да уят кыла албай атам че то. Эми эмне кылайын, дос? Ырда. I just call насвай my love you. Just call насвай my love you. Энеси насвайдын мен.